Так. Чет элдеги аналогдарын эмес дейт. Так, анын ичин эмени ким жазат ошону таңкташтырып алалы, протоколду ким жазат бүгүн? Так, бизде деген Нурзат бар экен, мен дайым, Бакыт, Ринат, мен. Мен дайым эже ким бул? Тааныбай атам. Биздин группада? Бар беле. Мен деле жан көрөт атам. Биздин группада? Мындайсыңар? Жакшы. Саламатсызбы? Сыңарбы? Мен жетишпей калат экенмин да, мен балдарым мененчи, ошого мен силерге айтып коеюн деп эле кирген болчумун, мени алып эле койот окшойсуңар депчи. Калып салабыз. Кала бериңиз да. Может, кийинчерээк бошоп калабыз. Сиздерге неме тоскоол болбоймбу? Боло береби? Мындай Жок, эже. Запаста болосуз да анда. Жанагы голос берип турганда, голос берип коюп турсаңыз мындай. Болгону идея айтып турсаңыз убагында эле. Ооба. Мен Деле. деген максатта айтып атпаймынбы? Тиги Нурзат Изаканова деген дагы бүгүн жазды да, ал полностью мен такыр бошобой, мени сразу эле алып салгыла деп жазды, ошо алып салсак болот. Өчүрөйүнбү? Анда мен жүрүп тура берейин анда, сиздер менен, Ооба, жок дегенде жана биз деген логолорду, эмелерди тандаганда жок дегенде ошол жакта голосторуңарды, эмелериңерди берип, мындай минимальный эмелерди жасап турсаңар, ошого деле сүйүнөбүз да. Тапшырмаларданчы. Макул, мен ошо сиздерге эле неме кылбайын деген максатта айттым да, болсо жүрө берейин, өзүм сиздерди көрүп кандай жумуш кылып атат. Жардам кыласыз да ошондо. Рахмат. Так, жүргүлө анда эмени ачалы биринчисин. Так, Эмени чет элдик аналогдордубу? Ооба, ошол жакта жана анализдин жыйынтыгын чыгарып алалы да. Ошондо протокол ким жазмай алды? Протоколду Саламатсыздарбы? Кандайсыздар? Нурзат. Мен жазайын, протоколду. Сонун болот. Так, сонун Нурзат жазмай болду. Ладно, давайте, поехали. Анда астына түшөлү, тиги эменин эң астында. Так. Бул жакта. Ландбуктан баштайлы. Ландбуктун эмеден сразу эле тиги эмелерин окуп баштайлы. Артыкчылыктары header боюнча, Header боюнча артыкчылыктары: навигация проработана, анан простота и легкость в использовании, так, легкость добавления сайта через URL, анан фильтрация через теги, жакшы жактары да. Эмнеси жакпады? Так, этот user interface, так как сайт для дизайнеров, хотелось бы видеть красивое оформление. Бул жана биздикилер что-то эметилген жок, мен ушундай вкратце жаздым да, именно лендбук боюнча да. Так, потом анын main section'ы, main'i деген в основном экен. Жана карточкаларчы, карточка описание карточек неплохой экен, а жакпаганы именно карточкалары жаккан жок. Мындай баягы биз для примера карабадык белек, упузун кылып эле сайттардын эле сүрөттөрү да. Ошол. Так, потом футерда болсо экен, краткое описание о сайте и текст в отделе subscribe. Алар деген жанакы эмеден логодон кийин мындай кыскача эле бир текст менен описание кылыптыр да, эмне болгон сайт дегенинчи. Например, допустим, там ланцеме, это вот сайт для там веб-дизайнеров, для вдохновения или еще что-то, да, там короткое описание, и ты прям видишь, под лого стоит мындай бир эле предложение, и ты понимаешь, о чем сайт экен да, ошол жакты. Анан точно так же жана subscribe деген эмеси бар го, местосычы, то есть формачы. Ошо формада дагы
Subscribe'да тиги форманын башына дагы мындай текст кылып описание, кыскача описание кылып тур да, там subscribe'да там кылганда именно только мындай по делу, без рекламы, без воды, мындай по делу только будем отправлять, и мы прям слово даем депчи жазыптыр, и все. Ну, краткое описание, ошол сыяктуу да, и все. Эме болсо, эме боюнча, цвети боюнча булар деген эмеге основной эмеси жана баттан акцентный эмени жашыл цвет алган экен да. Баттанда жашыл цвет экен, анимация жок. Так, потом экинчи эме боюнча, андан кийинки экинчи эме боюнча, дрибл боюнча, биякта деген эме, навбар отличный, аны баягы карабадык белек. У них можно взять, ну, биздин эме, менин эмем боюнча, у них можно взять жанакы learn дизайн деген отдел бар экен, где именно по дизайну разные материалы предоставляет, да, дизайнды билиш үчүнчү, ошол жагы жакшы экен. Анан так как у нас платформа мындай эме привлекать этиш үчүн ушундай нерсе кылып койсок болот да, именно дизайнерлерге керек, то есть дизайн боюнча эме үйрөнгөнгө всякие разные эмелерди можно выкладывать да. Анан fine work деген дагы эмеси бар экен, именно жумуш табуу боюнчачы, дизайнерлерге жумуш табуу боюнча отделы тоже жакшы. Анан вдохновение, inspiration деген почти во всех вот этих крутых именно веб-сайт эмелер чогулткан жакта бар экен, ал блогту деле, мне кажется, мы можем взять да, для вдохновения деген жагынчы. Так, ошол бар экен. Анан кийин анан фильтрация у них идет по тегам, дрибблдыкында, анан по цвету и made with деп, то есть по инструментам да, кайсы эме менен, фигма менен жасадыбы, фотошоп менен жасадыбы, иллюстратор менен жасадыбы, ошентип эме можно выбрать экен да, ошол жагы жакты. Анан категория деген немеси аябай шикарный, ал жагы жакшы экен. Анан кийин дагы өзүнчө карап алсак болот, категорияны ошол жактан карап эметсек болот экен да. И название под категории, анан эме жана категория обычный эле мындай текст менен жазылган экен, а под категорияларчы астындагы еще какие-то подотделдер, эме мындай иконка, анан эме текст менен жазылган экен да, тоже красиво, кажется, смотрится. Потом эме боюнча дагы мейнде болсо в отделе веб-дизайн именно мен ал жакта аябай көп категория бар турбайбы, там по фотографиям, по видео депчи, анан именно и веб-дизайн болгон үчүн веб-дизайнды эле карадым. Ошондой ошол веб-дизайнда дагы астында же карточкалар категориялар менен тандап алса болот экен да. То есть мага эмнеси жакты по локации, но в принципе локация бизге көп деле кереги жок, потому что Кыргызстан кичинекей эле, и эмелер көбүнчө Бишкекте эле да. Көбүнчөсүчү мындай башка эмелерде деле бар, но там пальцем посчитать можно, да, көбүнчө в основном в Бишкеке. Анан но эмеси мы можем именно там по школам деп бөлүптүр, ошо школанын ордуна мы могли бы сделать по студиям, да, веб-дизайн студиялардын эме боюнча категории. Так, потом карточка, подробное описание работы в карточке, то есть карточкасы жакты да, кыскасы. Потом футерда болсо интересный эме футер бар экен, бирок аябай кичинекей экен да астындачы. Анан кийин мен например с трудом таптым, ал футер жок деп ойлодум, астына кете берип вообще таппай, анан кичинекей эле бир линия экен да, анан цвети дагы мындай аябай незаметный цвет менен кылып коюптур да, и ошон үчүн көрүнбөй калат экен. А так мындай именно структура футера нравится, но он невидимый да. Анан еще плюс минустардан могу эме дрибблга келдик э. Так, дрибблдан эмеси жаккан жок, язык, выбор языка ошо футерге коюп коюшуптур да, эң астыначы. Мне, например, как для юзера, мне хотелось бы үстүндө да, потому что меники деген, так как они сами определяют, так как менин азыр локациям Турцияда болгон үчүн, мне сразу автоматически на турецком чыгып баштады, а я не хотела на турецком, я хотела именно на английском и на русском хотела видеть, да.
ошол анан ошону алмаштыра алайын деп, и я прям долго искала, не нашла, потом только в футерде увидела, что там есть язык, да, где можно поменять ошол. Язык, мне кажется, үстүндө болуш керек. И дальше там идет по color боюнча дриблдыкы, дриблдыкы, по-моему. У них розовая. Акцентное имя у них розовое, а мындай спокойное состояние, да, у них вот это вот блэктин бир какой-то виды, да, ближе блэк и серыйдын цветкен, да, все. Вот. Андан кийинкиси так, андан кийин Behance-тики деген Navbar неплохой, но почему-то Navbar'дыкы мне дриблдыкы больше жакты. Потом размер Search деген эменин размери действительно удобный экен, именно как пользователю, чё сразу тиги эметкенге вот тот раз тоже айтып атышты го, ошол жакшы экен. И у них есть выбор поиска тоже по цвету, көбүнчөсү цветтен, по инструментам у них тоже есть, и по виду дизайна. Дизайнын түрлөрү боюнча поиск кылса экен да, вот отличие от дрибла. То есть кайсы боюнча дизайн, там веб-дизайнбы, там график дизайнбы депчи, ошонун түрлөрү боюнча бар экен. И у них можно искать по названию автора работы. Ошол дагы отличительный эмеси ошол экен да. People деп коюптур, анан ошол жактан ачканда кишилер чыгып, вот именно дизайнерлердин списогу чыгыпчы, и кимге эң самый көп просмотр болгон и там лайк коюлган эң үстүнө чыгат экен да. И ошол боюнча там список выходит, кто именно впереди экенинчи. Вот, анан жакпаган жери болсо, быстрой прокрутки вверх-вниз нету, как в тот раз мы отметили, да, кечке прям астыга нужно эме. И этот Navbar'дачы жана категориялар мындай аз эле анан баскандан кийин чыгат экен да, астында сонун болупчу. И мне лично хотелось бы видеть вот эти категории именно биринчи эле киргенде хотелось видеть, да, баскандан кийин эмес, вот. Ну это вот чисто такое личное предпочтение. Потом мейнде болсо в отделе веб-дизайн есть эти категории жок, мен үстүнө өтүп кеттим. Да, нет, в отделе есть категории по локации, школам. Это мен эмеге өтүп кеткен турбаймынбы, жана Behance-тин эмесине өтүп кеткен экенмин, Behance-тики этот акцентный color голубой был. Вот. Эменики бул жана эме футердагы Behance-ке эметилген экен. Ладно, андан кийинкисинде болсо, жанакы SCSS деген андан кийинкиси астындагы сайт болсо, ал аябай эле очень скромный сайт экен. Ал деген мындай эмелердин вниманиясын көп деле не привлечет да. Именно мындай старомодный бир сайт экен да. CSS Mania. Анан эмеси болсо, ну вот только мага интересно келген эле просто жана при ховере, при наведении эме там просто эффект, да, вот где вот астынан вот это вот ошол эле, ничего особенного я там не увидела, все простенько, категориялар вообще башаламан в виде текста у них только. Вот, все старомодно, в общем-то. И у них этот основной эмесин хедер менен футерный цвет зеленый, да, такой именно такой грязно-зеленого цвета экен. Ошол. Потом дальше кимдин эмеси ошол айтып береби, биякта барбы бизде андан кийинкилер? Кимдер экен? Атчыбек, Багдагүл, Нураидалардыкы. Наргиза, Теодинова. Вкратце. Давайте. Вы расскажете, да, про свой анализ дердикинчи? Всем привет. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Анализди мен 2-3 сайттын эле жазадым, калганын Багдагүл эже жазган болчу. Вместе у нас не получилось. Мисалы үчүн эмени карасак, SCSS Zen Garden деген ошол биринчи болчу по списку. Там нету набора, там просто кнопка, да, и при нажатии на кнопку ничего не выходит, ошибка выходит 404. Походу сайт уже давно не обслуживается. И ссылки битые, да. В футере, в принципе, все по стандарту. При наведении срабатывает анимация с ховером. И красивые фоновые изображения, именно с паттерном, с гравюрой какие-то там. Вроде симпатично.
Даже если вот делать макет, можно использовать его. Так, сейчас, секунду, еще дальше прислали. Words, да? Words. Words и Meken. Тоже для дизайнеров. В принципе, Эмигель Офшошекен с небольшими отличиями от Behance и Dribble, да? Гирип Карзан, да? Там тоже выкладывается именно дизайны в основном не для веб, а в основном жаңа башка дизайндар бар ғой, мысалы үшін архитектураға тиесілі, башка сфераға тиесілі. Там иконки на верхней, сразу же на барга иконкаларын қойып тұр на другие социальные сайты, да? Ошоны типа без қойып қойсақ болады. А насчет фоновых изображений там особо-то, ну, как отличий таких как таковых нету. Так, ну, Pinterest-ка кирген жоқпын, но я знаю, что Pinterest-те там много всякое разное выкладывается. В принципе, что можно выделить, это вот эти карточки, да? Они очень даже симпатичные, с эскизами. Если их открыть, то уже как бы идет дальше. Там даже не эскизы, а фотки, да? И сразу же вот кликаешь на эскиз и смотришь. Так, еще. Unsplash болсо, могу именно сайт Inspire'га кирген жоқпын мен. Бұл жерде уже оценкаларын қойып тұр бағдарлы. Но Unsplash-ты уже давно ли қолда барыңыздар, қолданып керексіздер, это чисто для изображений, да? То там хорошо тоже вот большие эскизы, и при наведении на него там дополнительные функции выходят. Это типа скачать, открыть, дальше открывается, и там же можно выбирать размеры изображений, да, при скачивании. Там, как у Dribble, когда листаешь вниз, футер көрінбейді, просто жаңа эскизтер пайда болады, да, в режиме реального времени, без обновления. Цветовой тон сайта черно-белый, тоже как бы особо так прям вау деген эффект етпейді, да, но сам сайт рассчитан более на универсальность и на удобство, да, и на полезный контент. А так, в принципе, хороший сайт. Нашел, сонымен біреуін айтқан жоқпын, не? Аны шына білмейді екен. Қайсы қалды ғой? Сайт Inspire, siteinspire.com дегенші. Шоу берген жоқпын. Кім жазады әлі? Бағдагүлі жазған, бір қазір жоқ екен. Ну ладно, давайте дальше пойдем. И потом Эметкенде, где вот эти пятерки стоят, в принципе, потом можем, если нужно будет посмотреть, да? Ой. Так. Следующий, да? Сейчас. Тогл менеджер запуск керек екен, чтобы не прокручивать. Так, следующий. Төрт сайтты мен ометтім, бір сәре қарап шықтым. Stocksnap деген stocksnap.io дейді. Бұяқта мен маған набар жақты. Набарымда фиксированный екен да. Прокрутка алғанда тұр өрет та. Қайра, мысалы, бір категорияға керем десе, же ссылканы басам десе, өйді шығып керек жоқ та. Фиксированный тұрады набар. Осы жақты. Stocksnap. Бардығы бар екен. Логин бар, поиск бар, регистрация, сортировка там тоже набарда. Потом main тоже жақты. Там в виде эскизов. Все с описанием. Удобно. Футер тоже как бы, ну, нормально, отличный. Есть ссылки на социальные сети. Я коротко скажу. По цветам тоже такие, ну, приятные цвета, не яркие, такие
Анимации нету. Следующий. Wheel of Web Design. Поиск жоқ екен, тоже логин жоқ, регистрация жоқ. Набор из плюсов фиксированный. Ошол жоқты. А так тройка. Да, это еще Инстаграм, да, ссылка? Инстаграмдан немесін сайтын қарап, ашақтан таптым ба? Ссылка на сайт в Инстаграме. Ну, этот сайт такой, знаете, да? Не подходит, да, для нашего будущего сайта. Там много воздуха, там по бокам как бы пусто. Посередине это только большие вот эти эскизы. Анимация плавная из плюсов. Ну, сама вот эта структура хорошая, минималистичная. Но для нашего будущего не подходит, я так подумал. Футер. Футер тоже хорошо. Минимум ссылок. Там есть и анимация. При наведении вот эта картинка не анимируется. Цвета тоже приятные, не яркие. Так, анимация. Анимация тоже там есть. Там чуть-чуть анимация. Немножко. Так, следующий дизайн-бот. Это уже Инстаграм-страница. Не знаю, кто загружал. Там нету сайта своего, поэтому вот написал. Там ничего нету. Следующий дизайн hack.net. Набор, ну, простой набор. Не очень скучный такой. Потом main section, много текста. Там на описание такие. Ну, короче, много текста из минусов. А плюсов там есть галерея работ. Вот там все хорошо сделано в виде эскиза с описанием, в виде вот, ну, квадратных. Дальше футер. Футер такой горизонтальный. Вот, мне не очень понравился. Там 2 строчки только. Home идет, галерея идет. Не вертикальная, как мы привыкли. Вот и там тоже хорошо, приятные цвета. Анимации нету. Все, в принципе. Так, Вот всё, эти да? 4, да. Дальше. Да, Андан давай. кийинки Ага. андан кийинки биз экенбиз, Мерим, Нурбек, Бакыт, Жаркынай. Ага. Бакыт мага кечээ байланышка чыккан, бирок бош эмесмин дейт. Анан мен анда отдельно карап тура берейин, сен дагы отдельно кара, анан эгер бошоп калсаң бирге карайбыз дедик, бирок кийин байланышка чыккан жок. Мерим байланышка чыгып, мен биртке өзүм карап чыгып, уже комментарий жазып бүткөндөн кийин Мерим жазып калды. Ал менен дагы 2 ирет карадым. Өзүм жазган комментарим окуп, анан өзүң идеяң кош дабай, сен дагы кошуп жазып кетели, сеникин дагы деп бирге жасадык. Ошо Мерим экөөбүздүн жазганыбыз. Азыр мына Ренат окуган. Кече Жаркын эже менен сүйлөшүп байланышка чыкканбыз. Анан менде көбүнчө ошо тиякта тоодо жашаганга байланыштуу эме интернет жоктугуна байланыштуу жаза албадым, бирок менде бир азыр өзүм бир неме эткем, бирок азыр сиздерге ошону айтып берем да. Бияка жазганга жетишпей калдым да. Ошондой болду биз. А еще момент. Можно я? У меня 10 минут заканчивается Zoom.
Почему-то... Кайра баштан келет экенбиз. Ага, хорошо. Давайте тогда, еще, чтобы нам еще быстрее вот это пошло, и чтобы мы основную работу мирода кылыш үчүн, давайте тогда вот только вот эмне алышыбыз керек, ошого акцент кылалычы. Хорошо? Жалпылап ато болбой калат экен азыр. Мен деле кээ бир китептерди укпай эле отурдум да. Пропустила. Да, давайте сейчас уже дальше, вот после вот сейчас Жаркынай, да, говорит, Жаркынай баштаганда только биз өзүбүзгө эмне алсак болот ошол жактан. Ошону эле айтып өтөлчү, чтобы не ато аябай узун болуп кетет экен. И тогда у нас быстрее пойдет, да? И бат-баттан эле тез-тезден вот муну алсак болот экен деп, и все. И дальше пойдем. Анан азыр Ринат этот үстүдө Инстаграм этот неме турат го ссылка, ошону бирөө кошкон, ал туура эмес эле болуп калган го дейм. Себеби жана Жаз Болотбекова ал Инстаграмда бизге как inspiration, вдохновение алгыла деп кошкон болчу да, анан бирөө бул жака как типа дизайн деп кошуп алган окшойт. Ал Инстаграмда карабайбыз. Типа дизайн, кандайсыңар? Типа дизайн эмес, мен өзүм жооп берип койнойм, мен кошконмун. Биз бул жерде багандай красивый немелерди издеп атпайбызбы? Сайттарды, веб-сайт эмес. Я тут написала, но жердечи, да, это не сайт, но там очень много примеров депчи, потому что анын ичин карасаңар, анын ичинде лендинг пейджден примерлери бар. Ошол жерде именно ал эмнеге Жазгүл Болотбекова бизден жөндөн бербейт. Ал анткени именно ошол веб-пейдждердин примерлери болуп, ошондон ошол inspiration алыш үчүн бизге ошону берген да. А бул жерде бизге керек, биз кос сайттарды издеп жатабыз. И поэтому мен кошконмун. Жок, ошол Инстаграмдын кошконун ошол мен ошондой комментарий айтып кетмекмин да, ошол Жазгыл Болотбекова бизге рекомендация кылган үчүн ошондой кошулуп калган деп. Бизге 5 сайт болгон бөлчү: freepik.com, flickr.com, Econom Design, анан Pixels, потом StockSnap. Бул жерде Freepik, Pixels, StockSnap'тын немеси бир эле экен, функциялары. Прям баннер немени койгонду дагы бир сыяктуу. Навбар, обложка. Ушул үчөөнү мисалы жалпылап айтканда ал жактан мериме көзгө жаккан неме search бар болду. То есть поисковый немеси ортодо турат экен дагы, кире турган, мисалы издей турган нерсең болсо, кирип эле сразу ортодон издеп кете бересиң. Анан сортировкасы аябай жакшы экен. Ошол сайттарда сүрөттөрдө мисалы кайсы категорияда сүрөт издегиң келип атасыз, ошол категориядан таба аласың. Ушул 3 сайтта тең футер очень проблемный экен. Себеби scroll down кылып берип, футерди таппайт экенсиң. Аны через какой-то неме бөлүктөрүнөн издеп анан таптык да, футерин албай эле койсок болот. Булардан именно Навбар боюнча фильтри жакшы экен, сортировкасы. Search бары, ошо поисковой жакшы экен, ортодо турганы прям киргенде эле сразу көзгө түшөт, издеген нерсеңи табасың, эгер издей турган бир нерсе болсо. Берки Эконон аталышына жылдырган эле Ринат. Берки 2 сайттан Econom flickr.com, анан Econom Design'дан желе немесин адаштыртам. Econom Design или StockSnap. Ушул эко беркиндей сайт экен, жанагы Landbook'ту көрдүк эле готкондо, landbook.com. Это макеттердин сайты. Экөнүн тоже немеси структурасы бирдей экен. Ал жактан бизге прям жакканы немеси ровный турат да, ичиндеги продукт, то есть продукт. Этот эскиздер ровный турат. Анан киргенде приятный да, көзүң бандай эки жакка алагылды болбойсуң, таба турганыңды табасың. Анан ошол эскизди дагы киргизгенде, допустим, кайсыда Behance, допустим, первый пейдж эле көрсөтүлөт да, башкы бет эле көрсөтүлөт го, бирок бул жактарда ошол эскизди мындай узунураак кылып көрсөтөт экен дагы, анан издеп аткан нерсеңи сразу мындай ичине кирип отурбай эле, сырттан эле көрүп эле неме тандап кетесиң да. Узун болуп, неме башкы бети гана эмес, main section'ы да кошо көрүнүп турат экен ошол эскизде. Түшүндүрө алдымбы? Түшүндүм. Мен келдим. Да, давай Мерим. Бул неме дегенде, например, деген главный эле бети көрүнүп турсу дагы ичи кандай экен деп көрүп, например, убакыт кетет дегенимде кирип, андай бияктан сразу страничкасы сразу көрүнөт экен да, ошол жерден сразу жаап жакпай
жакпаса анан кете берсин, тоже убакыт экономия да, ошону жерге жакшы. Так, следующий. Так, все, да? Ага, рахмат. Следующийлерге давайте перейдем, и алардагы пусть скажет именно, что эмнесин алсак болот. Астындагылар, так, Адилет Жумаевтер, они не заполнили, да? Да. Еще ниже, еще ниже. Все, да, уже? Нету. Бияқта бар экен, башка. Это вот Арчебек айтып өткөндөр, да? Ну все, давайте тогда примерно у нас есть, да, как бы примерные эмелер. Давайте тогда перейдем эмеге Миру Очалова. Миру Очалы, и вот я предлагаю сейчас так, ушул эле баягы эле эмесин бизге ыргытып коесуң го чатка, чтоб мы зашли все туда. И эмеге бул жакта деген давайте так сделаем. Скорее всего, вот обязательные эти навбардагы обязательный эмелерге кайсылар керек бизге, ошолорду определим, да, быстренько. Именно мо эмелерибиз боюнчачы. Навбарда эмне болуш керек в обязательном порядке. Прям грубо, да, или примерно ли вот это все сделаем, потом аны потом дагы эметебиз углубленно дагы над этим поработаем, да, азыр болсо примерно так. Сейчас мен доступ жок го мага. Так, доступ бар. Не нажал. Ага, закрыто. Так, сейчас. Zoom азыр өчөт деп эле өчкөн жок го. Так. Zoom кимдики? Мага өчүп кайра кирсем Меники. Силерге өчөбү? Меники. Мага ошондой өчүп калды. Азыр саат этот где-то бир минуттан кийин өчөт деген эме объявлениясы турат. Так, өчсө анда быстренько кайра кирели, давайте эмелерди навбардыкын нам самое главное определиться, жана башында эмнелер болот да. Анан кийин ошону бат эмете алгандан кийин эме user map journey жасай коелу. Кайсы кантип киргенден баштап кайсы эмелерге кирет да. И андан кийин анан примерный прототип, да, просто. Так, сейчас я попробую астына быстренько для категорий такс. Арчебек, ты тут? Да, я здесь. Мы можем, как в тот раз, просто сделать фрейм этого, десктопный фрейм просто. Где Да, можно, давайте в Figma попробуем. В Figma лучше быстрее делается. Так, да, в Figma это мы вот прототип пошел жасайбыз, а вот эмеде болсо, чтобы мы могли... Ну и на брусвер тоже можно, в принципе. А если вот 3 точки там, и нажимаете, там wireframes открывается.